Кыргызстанда акыркы жылдары спорт тармагында жеңиштер арбын болууда. Азия жана дүйнөлүк чемпиондуктар жана башка эл аралык белдештер. 12 октябрдан 15 октябрга чейин Испаниянын Пантра Педра шаарында греплин боюнча дүйнө чемпионатында кыргызстандыктар жалпы 12 медалга ээ болушту. Аталган дүйнөлүк мелдешке машыктыруучулары менен өз каражатын, күчүн сарптап 2-чи орунду багындырып келген спортчу Куткели Жүрөкул уулу жана 3-чү орунду ээлеген Тажибаев Райымбек мелдешти Кыргызстандын желегин желбиретип, Ош шаарына 19 октябрда келди. Аны тосуп алуу үчүн ата-энеси, достору, жакындары Ош аба майданына чогулушту. Сыймыкка татыган балбандарыбыз Куткелди жана Райымбек чемпиондук медалдарын тагынып, машыктыруучулары менен тосуп алуучулардын сүрөөнүндө ойлорун бөлүштү. Мелдешке бул дүйнөлүк чемпионатка биринчиден отбор болот. Кыргызстан биринчилигин уткандан кийин жолдом алат дүйнөлүк чемпионатка. Бул өзүнүн 84 килограмм салмакта биринчи орунду алган Кыргызстан чемпиону болуп, Кыргызстан мамлекетибиздин атынан 84 килограмм салмакта дүйнөлүк чемпионатка барат. Ал жакта дүйнөлүк чемпионат Испания мамлекетинде болгон. Ал жакта 84 килограмм салмакта күрөшүп, биринчисинде Израил мамлекети менен, экинчи өзүбүздүн жараны кыргызстандык балуан менен күрөшүп, финалда ошол жанагы казак балуан менен күрөшүп, ага пачкам ичинде ошибка кетирип алыптыр, ошолдон утуп алды. Ошентип бизге Куткелди күмүш медалын алып келди чемпионат мирадан. Мен биринчи орунда Райым менен Куткелдинин ата-энесине чоң рахмат айткым келет. Ушундай деңгээлге жеткирип, мен мээнеттин күнүгө көрүп турам да, Райымдын Куткелдин залы биздин залга келип турат. Аябай чоң мээнеттин аркасынан келген медалдар бул. Күндө залга эки малдан күндө тренировка кылганыбыз бул текке кетпеди деп ойлойм. Экинчи место, үчүнчү место дүйнө жүзүндө алыш бул чоң эмгек. Чемпиондорубуз караттер өздөрүнүн жана жакындарынын колдоосу менен жеңишке жетип отурушат. Ата-энеси күндүн суугу дебей, түндү түн дебей баласынын сыймыгын мойнуна артып, кубанганынан баарына ийгиликтерди каалады. Мына Оштун мэриясы келип деле бизди колдосо болот эле, күтүп алса болот эле. Мына достору, тренерлери, силерге рахмат, балдарым ушунча эки баланы күтүп, ушуларды тосуп алганыңарга, маанайларына огош бетер пилус кылып тосуп алганыңарга рахмат. Эл ичинде ушундай биздин балдарыбыз да тынч болуп, өнөрлөрү өркүндөп, ушундай чет мамлекеттерге барып, алдыңкы орундарды алып келе берсин дейм. Булардын Худа кааласа биринчи тушо кестиси, Худа кааласа мындан кийин да буларда чоң-чоң ийгиликтер болсун. Ушундай колдоп келген досторуна, агайларына, ошо тренер, машыктыруучуларына баардыгына чоң рахмат. Аллах таалага ыраазы болсун баардыгына тең. Мындан дагы жогорку биринчи местарга жетишкиле. Бул эми силер жашсыңар, келечегиңер алдыда. Кудай буйурса жакшы-жакшы ийгиликтерге жетишесиңер. Рахмат ушул жерде тренерлерине, агайларына. Ийгиликтин чоңубу, кичинесиби ушул спорт жаатындабы, биздин мына жетекчилерибиз дагы ошол нерселерден кабардар болуп, коомубуздун өркүндөбөсү үчүн ушундай жаш келечек муундардын келечегине ушундай дагы шыктанып жогорку деңгээлде болушуна шык берүүчү биздин ушул жетекчилер, спорт комитеттери, булар эч качан уктабаш керек, булар колдоо бербаш керек. Биз ал материал жагын сураган жокпуз, жок дегенде эле экөөбүз сөзүн айтып ошол жерден кабардар болуш керек. Бул жөнүндө дагы көптөгөн жерлерде айтабыз. Эже жакшы айттыңыз, бизде кандайдыр уктоо жалында турушат да, эми бул чындыгында мына тренерлер айтпадыбы, бул өздөрүнүн убактысын берип соода сатыкка ишке чыкпай, булардын дагы тиргилиги бар, биздин деле тирилик бар. Ошол элибиздин, журтубуздун намысы үчүн барып келишти да. Ошон үчүн ошол биздин жетекчилерибиз спорт жагында дагы ойгонуш керек. Ушундай күтүп алып жок дегенде, жибергенде дагы мындай көрүнүп коюш керек да, жок дегенде. Ушуларды каалайм. Бул эми биздин мындай айта турган сөзүбүз. Бириккен күрөш дүйнөсүнүн маалыматына ылайык, аталган турнирге 20 ашык өлкөнүн спортчулары күч сынашты. Кыргызстандын атынан 22 спортчу катышып, алардын 12 жеңиш менен кайтышты.
Gümüş medal алгандар Куткелде Жөрөкулуулу 84 килограммга чейин күч сынашкан. Ибраим Искандаров 50 килограммга чейин ээледи. Нурболот Жыргалбеков 58 килограммга чейин. Жылдызбек Абылбеков 58 килограммга чейин экиден күмүш медал тагынышты. Коло байгени алгандар Райымбек Тажибаев 62 килограммга чейин, Ибраим Искандаров 50 килограммга чейин, Актөөлөт Акылбеков 58 килограммга чейин, Нурсултан Куштарбек уулу 66 килограммга чейин ээледи. Калыс Соодалыев 76 килограммга чейин курама командага 2 коло медал алып келди. Дүйнөлүк мелдешке барууга биздин чемпиондор өз каражатынан барып келген. Аталган мелдеш аларга дагы да шык бергенин жана алдыда көптөгөн мелдештерге баруу пландалган. 2028 жылы грейплинг боюнча мелдеш өткөрүлөт. Анда алтын алууга далалат кылабыз деп билдиришет. Мелдеш аябай жакшы деңгээлде өттү. Бизди даярдаган, ошол жака даярдаган, бизди даярдаган агайыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди өзүнүн убактысын бөлүп, келип бизди күн-түндө чалып, убагында жаткыла, даяр болгула, даярдангыла деп бизди агай ошол чемпионатка даярдады, чемпионат мирага. Чемпионат мира жакшы деңгээлде өттү. Утуш үчүн мен голумду сындырдым. Ошол күрөш учурунда чемпионат Кыргызстан финалы болчу, финалда голумду сындырып, ошо сынган голумду утуп, анан дүйнөлүк мелдешке лицензия утуп десем болот. Анан утуп кечеги да утканда деле мага оңой болгон жок. Биз визага тапшырдык. Визадан бизге мамлекет тарабынан жардам берген жок. Визам кечигип, мен 12 саат калганда визам алдым. 12 сааттын ичинде билет алып, Испанияга жөнөдүк. Жөнөгөндө 7 пересадка менен учуп бардым. Биринчи күнү грэплинг дүйнө чемпионатынын логи түрүнө катыша албай калдым кечигип барып. Экинчи күнү кичине суук тийип, грипп болуп ооруп калып, ошол боюнча күрөштүк. Буюрса, ошондо кыйынчылыктар болду. Ошо кыйынчылыктарга карабай, ушу күмүш медалды уттук. Куткелде Райымбек сыяктуу кыргыздын атын даңазалаган спортчуларыбыз жаш өспүрүмдөргө аталган жеңиши өзгөчө шык берген. Чемпиондорубузду бирге машыккан агай инилери да колдоп келет. Аганы көрүп ини өсөт дегендей жаш балдар да алардай болгусу келишээрин айтышат. Мен биринчи келгенде анан биринчи келгенде эч кимди тааныбайт элем, анан биринчи келгенде мындай чоң акелерди таанып баштадым, анан одан кийин жаңы балдар келип баштады, ошолор менен достошуп баштадым, анан ошентип достор таптым. Келечекте ошо Дубат агайына окшогон спортчу болуп, спортчу болуп чемпион болгон жакшы. Дүйнө жүзүн куратким келет. Дүйнө жүзүндө кыргыз желегин жалбыраткан жигитмин. Казакстанда 22-23 октябрь күндөрү өспүрүмдөр арасында мелдеш өтөт. Алай спорт клубунан 11 спортчу мелдешке күч сынашат.